кыргызстанда акыркы суткада жети жүз сексен жети адамдан коронавирус табылып үч бейтап каза болду бул тууралуу саламаттык сактоо министрлиги билдирди маалыматка ылайык бишкек шаарында беш жүз он эки ош шаарында беш чүй облусунда жүз элүү төрт ош облусунда тогуз талас облусунда он бир нарын облусунда беш ысык көл облусунда жыйырма жалал абад облусунда кырк эки баткен облусунда жыйырма тогуз адамдан илдет табылды акыркы суткада төрт жүз сексен алты адам илдеттен сакайып чыкты бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан бир миң бир жүз алтымыш эки бейтап амбулатордук түрдө алты миң алты жүз элүү тогуз адам дарыланууда кыргызстанда пандемия башталгандан бери жүз токсон беш миң үч жүз токсон төрт адам коронавирус жуктурду алардын ичинен жүз сексен эки миң тогуз жүз жыйырма сегиз киши айыгып чыкса эки миң сегиз жүз кырк тогуз адам каза болду